Түндүк, түштүк, сай сай деп чектегениң, түпкү атаңдын арбагын тепсебегиң. Бийлик үчүн, мырзалар, бийлик үчүн элиңдин биримдигин тепсебегин. Бир бүтүнгө айлансак, улутпуз биз, бирикпесек, улутту куруттук биз. Кыркырлардан жыйналган жыйын эмес, кыргыз деген улутпуз, улутпуз биз. Өрттөй көрбө ыкшытып өзөгүңдү, өлтүрбө өзүңдү, өз элиңди. Ата энеңден, жарыңдан, балдарыңдан артыгыраак сүй журтту, мекениңди. Кайран гана эл, кайран гана мамлекет, кайран гана мурдуңа бок сүйкөлгөн кыргыздар дагы тарткылыгың алды экен. Белиңди бекем байлап туруп чыдагын өзүңдүн зөөкүр уулдарыңа, өзүңдүн зөөкүр кыздарыңа. Рахмат. Андан ары Кыргызстандын бардык чектеш жерлерине суу чыгарып, элди көчүрөбүз. Ошентип кыргыздын жерлерин сактап калалы деп атабыз, 1 метр болсо дагы. Баракалла, баракалла, балам, акылыңдан айналайын. Ошондуктан, тага, сиз туугандарга баш болуп көчүңүздөр эртерээк. Бул жерлер сиздердин жериңиздер. Туугандарыңды көрөт элем деп илинбей ишиңди кыла бер, элдин ишин кыл, балам. Сен ак болсоң, мен ак болсом, коомдо таза болот. Ушуну унутпагыла.